Кыргызстанда август айынын биринчи жекшемби күнү темир жолчулардын күнү катары белгиленип келет. Бул майрамдын калыптанып калышынын тарыхый себеби бар. 1924 жылдын 8 августунда Аулия Ата Пишпек темир жолу аркылуу Пишпек станциясына эң биринчи поезд келет. Ушундан тартып Кыргызстанда ар жыл сайын августун биринчи жекшембиси темир жолчулардын күнү катары белгиленип келет. Кыргызстандын темир жол тармагынын калыптанышы 20-чы кылымдын башталышына туш келет. 1915 жылы Карасуудан тартып Жалал Абад станциясына чейин эң алгачкы темир жолу курулуп, пайдаланууга берилет. Ал эми 1913-1931 жылдары курулган темир жолу ошол кездеги Борбордук Азия менен Сибирди байланыштырып турган Туркестан-Сибир темир жол магистралына кирген. 1924 жылдын жаз айларынан тартып Казакстандын түштүгүндө жана Кыргызстандын түндүгүндө темир жол курулуш иштери күч ала баштайт. Кант Рыбачи, Фрунзе Рыбачи, Кант Токмок темир жолдорунун курулуш иштери колго алынып, курула баштаган. Ал эми Бишкек Балыкчы темир жолу 1950 жылы пайдаланууга берилген. Темир жолдун салтанаттуу ачылышында Кыргыз ССР Министрлер Кеңешинин төрагасы Искак Разаков жалпы элди куттуктап, бул темир жолдун баалуулугуна токтолуп кеткен. Акыркы 2 жыл аралыгында Кыргыз темир жолу бир катар ири долбоорлорду ишке ашыра алды. Анын бири өлкө үчүн маанилүү болгон Балыкчы-Кочкор темир жолунун курулушунун башталышы. 2022 жылдын 31 март күнү Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров аталган темир жолунун курулушуна старт берген. Совет бийлигинен кийин Кыргызстан эгемендикке ээ болуп, Кыргыз темир жолу мекемеси түзүлгөндөн тарта бир дагы километр жаңы жол курулган эмес. Андыктан баарыңыздарды бүгүнкү темир жол тармагынын өнүгүшүндө жаңы багыт, жаңы саамандык чоң кубаныч менен куттуктайм. Темир жол куруучуларга күч кубат, бекем ден соолук каалайм. Сиздер бүгүн ар маанилүү, ары жоопкерчиликтүү долбоорду ишке ашырганы турасыздар. Ишиңиздерге ийгиликтерди каалайм. Рахмат. Бул бир гана темир жолчулар үчүн эмес, жалпы өлкө үчүн маанилүү долбоор экени талашсыз. Учурда 186 чакырымды камтыган Балыкчы Кочкор Кара Кече темир жолунун биринчи этабы узундугу 63 чакырымды түзгөн Балыкчы Кочкор темир жолун куруу жумуштары уланууда. Муну менен катар эл аралык деңгээлдеги Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолунун куруу долбоорун ишке ашыруу боюнча жумуштар жүрүүдө. Жаңы темир жол коридору Евразия континенталдык көпүрөсүнүн түштүк бутагы болуп, түштүк-чыгыш, Батыш Азия жана жакынкы чыгыштын рынокторуна жол ачат.